Ассалому алейкум, урматтуу Универсал каналыбыздын кадырман көрөрмандары жана жалпы мусулман бир туугандар, кыргызстандыктар, баарыңыздар амансыздарбы? Бүгүн 2020-жыл 9-март, күнгө биринчи күн. Өзгөн шаарындагы Красный Маяк мал базарына келдик. Азыр сиздерге азыр ушу базардын ичиндеги баардык малдарды тартып көрсөтүп беришке аракет кылабыз. Биз чекеден баштадык, мына тайлардан. Сиздер сабыр кылып көрүп турсаңыздар, ушу чекеден баарын тартып беришке аракет кылабыз. Эмесе баштадык. Канча экен бул тай? А? 40 000 сом деп атыптыр эркек тайды. Эркек тай, баасы 40 000 сом. Базардан кирип кетип атат. Ака, аттын баасы канча? 100 000 сом дейт мына бул атты. Аттын баасы канча экен? Жашы канча? 150 000 сом дейт. Асыйы, үч асыйы деп атат. Укам, атыңдын баасы канча? 70 000би? 70 000 деп мыналчы? Асыйы канча? Жөнөдөт да баардыгы. Кейди болсо керек бул. Жаңы асыйы экен. 70 000 сом баасы. Ичине кирип сурайлычы тайларды. Бүгүн тайлар башка базарга караганда өзгөчө көп түшүптүр бүгүн. Ака, мына тайлар канча деп атасыз? 27ден. 27 000 сомдон. Мына 32 000 сом. Эркекпи? 30 Сатылышы. 2 000 сом дейт, сатылышы болуш. Өздөрү 35 деп атат. Мыналар канчадан дейсиз? 27ден дейсизби? Мынасы 27, ургач. Ургач тай экен, 27 000 сом. Караңыз канча мына кара? Кара 23 000. 23 000 сом. Кара, эркек тай экен. Сизден алып алды. Тайдын баасы канча? Эркек ургачы? 40 000 сом дейт, эркек тай экен. Тайдын баасы 40 000 сом. Сиздики канча экен, сиздики? Мен тартпай чыкам. Тайыңыздын баасын айтып койсоңуз. Ана тартсана. Эмне, уурдап келдиңизби буну? Жок. Анан Тайым кичинекей да. Айтып кое бериң баасын. Тайым 25. 25 000 сом дейт мына бул. Акжал тай. Ургачы эркекпи? Эркек. Эркек тай экен. 25 000 сом. Тайлардын көп түшкөнүн караңыздар. Базарда басканга жол жок. Ана тайым. Тайдын баасы канча экен мына бул? 28. Эркек ургачы? Эркек. Эркек тай, 28 000 сом баасы. Мыналчы? Бул 26. Эркек. 26 000 сом, бул дагы эркек тай. Тай өтө көп түштү. Нары кире албайт окшойбуз. Мына чеке-чекеден эле сурап кайта берет окшойбуз. Мына тайдын баасы канча экен? Эркек ургачы? 30 000 сом ками бар дейт, ургачы тай экен. Акчасы 30 000 сом, ургачы тай. Сиздики канча кара тайлар? Эркеги канча? 33 000 сом дейт эркегин. Ургачысычы? Ургачысы 35 000 сом. Тайдын баасы канча экен? Эркек тай экен, а? 35 000 сом, эркек тай. А? 35 000 сомдук эркек тай. Наркысы канча экен? А? Мынабысы. Мына. Кайсы? 24 000 сом. Эркек да бул деле, а? 24 000 сом. Эркек тай бул дагы. Дыйканан берсин деп. Тайды канча деп атасыз, ака? Эркек ургачыбы? Миллион. 35 000 сом эркек тай. Тарттым, тарттым. Жарымды алып жатып калмаз бар. Бул багымда калат да. Тайдын баасы канча экен? Эркек ургачыбы? Эркек тай 27 000 сом мына бул. 27 000 сом мына бул. Ой, бияктан чыгып кетпесек, азыр тайпай тээп коюп шарманда болбойлу. Эмне тартпайсың? Сизди тартпайлы, э? Мына ал жактан кирели. Базар баткакчыла. Кроссовкачан келип алган экенбиз. Өтүп кийип келип да. Бул жак Торпок базар, Торпок базардын көрүнүшүн көрүп коюңуздар. О, базардын ичине батпай, уже сыртка чыгып калыптыр торпоктор. Торпоктун баасы канча экен, ака? Канча? 27ден, 28ден. 27. 27 000 сомдон ургач торпоктор экен, а? Ургач торпоктор 27 000 сомдон деп турат. 1 жашар ургач торпоктор. Ургач торпоктор ушундай 27 000 сомдон. Ургач эркекпи? Универсал. Ургач торпок экен. Баасы канча? 25. 25 000 сом. Ургач торпоктун баасы 25 000 сом. Сиздикичи? 28 000 сом ургач торпок. Кеми болот дейт. Ургач торпоктун баасы 28 000 сом. Торпок анадан бери ашпачы эле, а? Бүгүн жылгышып кетиптир, а? Ака, торпогуңуздун баасы канча, ургачы? 27. 27 000 сом ургачы торпок. Сураштыбы алармандар? Сурашып атат. Канчага сурашты? 25ке. 25ке бербей койдуңузбу? Жакшы. Теске барбы? Универсал канча экен акчасы торпоктордун, а? 27 кем бар. 27 000 сом кеми бар ургачы торпок. Наркыңызчы, мына ортоңку? Буну билбейм. Бирөөнүкүбү? Эмне деген? Универсал. Бул базардын оозуна эле кирип биз о базар, торпок базарга эми киребиз. Бул жолго чейин чыгып калыптыр бүгүн батпай. Канча экен торпоктун баасы? Кайсы? Мынау. 25. Ургач экен, а? 25 000 сом дейт мынау. Ургачы торпок. Уйдун баасы канча экен? Кысырбы? 55 000 сом дейт мына кысыр уйду. Семизирээк уй экен союшка. Баасы 55 000 сом. 50 бердиби? 53. Ака, мына уйду канча деп атасыз? Буну 70 деп атам, сурап көрчү. Кысыр да? Кысыр, э. 70 000 сом деп атат. Кысыр уй экен. Канчанын тууган, ака, бул? Бул экини эле тууган, экинчи баласы. Канча бактыңыз эми муну, семиз? Туу элек. Канча бактыңыз? Ол өзүм. Мына досумку. Мына өзүм бактым советтен. Канча бактыңыз мынаны? Айырмалы. Мына өзгөндүк эле, өзгөндүк. Канча бактыңыз? Бул 4 ай. 4 ай багып коюп тур мына уйду. Мынаны канча деп атасыз, мынаны? Бул да 4 ай турду, бул 80 000 болду. Бул деле кысыр. А, бул да кысыр. 80 000 сом дейт, бул 4 ай. Бул деле 4 ай багылып тур. Канча? Уйду канча деп атасыз? Кысырбы? 55 000 сом, кысыр уй экен, багылган. Уйдун баасы канча экен? Кысыр уйбу? Акчасы канча? 80. 80 000 сом дейт, кысыр уй, багылган экен. Канча ай бактыңыз экен муну? Канча ай бактыңыз? Канча бакканын билбей, аяка кетишти, мен кармап сатып эме кылып. Улар дагы мал алган. Ака, сиздики канча баасы? 75 000 сом. Кысыр уй бул дагы. Багылган экен аз-маз. 200 сом койсо. 50 000 сом десем, сарзырақ болса керексің, а? Уйлар кысырбы? Канча акчасы? 40 000 сомдон. Эми 46, 47. Али, журналист. 40 000 сомдон алдыңызбы? Интернетке чыгарып жазып чыгат. Жетинчи каналда чыгып, сабак. Мен сага айтайын, мына жайлоого барып келсең, ушул эң. Торпоктун баасы канча? Не, мындай. Баасы. Шарт айтайын. Болушун айт. Болушун айтайын. Эркек ургачыбы? Канча акчасы? Тоюн окутам, окутуп жүргөн. 24 000 сом, ургач торпок болушу. Чыкпаса. 24. Канча? Осман чыкты. 24. 24кө сурап атат мына торпокту. Мактанбайын. Эркек урушпайм. Эркек торпок канча экен? 28 000 сом дейт, мына эркек торпок экен. Мына ак торпок канча? 28 000. Ургач экен, а? Ургач экен, 28 000 сом, 1 жашар торпок. Охо, базарга дагы деле кирип атат торпоктор. Ака, уйду канча деп атасыз? Кош. Эркек булар? Канча мына ортоңку? Чекеден 40пы? Мына эркек торпоктор экен, чекеден 40 000 сомдон дейт. Ками бар дейт. 40 000 сомдон. Ака, торпоктор канчадан мыналар? 25тен, бул 30. Мынау кызыл торпок 30 000 сом, мынау кичинектер 25 миң сомдон. Экөө бирге 55пи? Мына эки торпок 55 миң сом. Ками бар дейт экөө биригип. Мына экөө канча, мына эки кичинек? 50. Ками бар. 50 миң сом ками бар дейт эки торпокту. Бир үйдө 200 000 адам карада алып кетти. Ака, мынаңыз канча? Ака. Мен алынганда ошондой экен. Мына канча? Экөө 46 миң сомбу? Уурдап келген ошо да? Келди эле. Төртөө. Кайсы? Бир, эки, үч, төртөө. Мына кичинекей калабы? Сурачы, ака. Я мына кызылдын баасын айтып коюңуз, кызылдын. 32 кем бар деди. Онда тартпай, өткөндө тартып ютубка чыгарып. 32 миң сом кеми бар дейт. Өзү соода кылып атканын чыгарып коюп. Кеми бар, ака. Канча мен ютубка я? Мына. Акыр көрө албай атам өзүмдү. Базар кандай болуп атат бүгүн? Базар кандай болуп атат? Ошону айтып коюң. Базар сонун болуп атат. Мал кымбат болуп атат. Торпок көп түшүп атат, арзандап атат. Торпок көп, арзан бербей атат. Мына алармандар баарын алып. Жакшы. Ака, мынанын баасын айтып койбосоңуз болбой калды. 25 деп атат, ками бар. 25 миң сом ками бар, эркек торпок. 25 миң сом ками бар эркек торпогуна. Ака, торпок канча? Мына торпогуңуз канча? А? 30 миң сом эркек торпок. Жашы 1 жашар. Укам, сеники канча, мына кызылың? Үчөө бирдей эле экен, а? 30 миң сомдон 3 торпок. Эркек торпоктор. Сеники болду, айткан нерсе боло берсе жакшы болуп кетпейби? Буканы канча деп атасың аны? 100 миң сом деп атат. 3 жашар бука. Канчага сурап атасыз, ака? 29,5. Эркек торпок, а? Эркек торпокту 29,5 миң сомго баа кылып атат. 29,5 миң сом. Мына аланы канча деп атасыз? 33 миң сом ала торпок. Эркек, 1 жашар. Мынанычы? Маланы. 32 миң сомдон. Мала торпок. Бул дагы 1 жашар. Эркек. Торпоктор канча экен мыначы? 40 миң сомдон ками бар дейт. Эркек, 1 жашар торпоктор. 40 миң сомдон. Канча деп атасың аны? Канча акчасы мынанын? Сатам 35тен сразу берген. 35 миң сомдон эркек торпоктор, 1 жашар. Торпокторду канча деп атасыз? 35 миң сомдон деп атат. Эркек торпоктор экен, 1 жашар. Жамбаштары кең. 35 миң сомдон. Торпокту канча деп атасың мынаны? 1,5 жашар экен, а? Ургаачы, эркек? 1,5 жашар торпок 50 миң сом. Жашы 1,5 жашар. Баасы 50 000 сом. Ошол эле же мыналар да сиздики? Бирдей эле окшойт баалары, э? Мына кичинерээктарычы? Мыналар 40 000 сомдон дейт. 36 000 сом дейт. Мынау бул 1 жашар турпок экен. Баасы 36 000 сом. О, бирөөнүкү болчу анан окту. Рамазан, кара. Буяк бука базар. Багылган букалар только. Акчалары канча? Акчалары 42ден болду экөө. Она кызыл. Алдыңызбы? Алдым. Кызыл менен акты. 42 000 сомдон болду дейт. Канал эле көбөйүп кетти деп укам. Кайсы каналдан Айт, келдиң? көрүп турайлы. Универсал. А? Универсал. Универсал. 42 000 сомдон алынды дейт эки торпокту. Эме кыл. Адамды тартпай эле малды тартты. Реклама кылып эле бүтсүн. 42 000 сомдон алыныптыр. Мынау ак бука менен кызыл бука. 44 миңден 88ге. Мына алган экен мына экөө. Баасы бирдей эле окшойт, а? Универсал, баасы бирдей эле экен. Акчасы канча? 45 000 сом деп атат экен мына ак торпок менен кара торпокту. 45 000 сомдон. Универсал. Универсал? А, А, YouTube'да чыгабыз? чыгасың, а? Торпокту канча деп атасыз? 45 000 сом деп атат мына торпокту. 1 жашар торпок жазга. Канча экен баасы? Акчасы канча? Силердики эмеспи? Акчасы канча экен мунун? 68 000 сом, 2 жашар экен, а? 2 жашар бука 68 000 сом. 2 жашар экен. Ака, канчага сурап атасыз? 55 5 сом. Насиппи? 55 500 сомго сурап атат могул. 2 жашар буканы. 55 500. Ака, баасы канча мынанын? 2 жашар, а? 65 000 сом, жашы 2 жашар. Баасы 65 000 сом. Мен эмиси тартып аке. Мана 65 миңге 2 жаш. Көрүп алам. Сатабыз. Канча бактыңыз буну? Я буну керек. Баасы канча экен? 70 000 сом дейт мага. 2 жашар бука 70 000 сом. Ака, канча деп атасыз буну? 2 жашарбы? 60 000 сом, 2 жашар бука. Бул жакта бүт 2 жашарлар экен, азыр 3 жашарга өтөбүз. Оона. Канча экен акчасы? 65? 75 000 сом кеми бар. Бул дагы 2 жашар бука. Багылган букалар. Канча экен мынанын акчасы? 75 000 сом, 2 жашар бука. Акчасы канча экен? 3 жашарбы? 80 000 сом, 3 жашар бука. Акчасы 80 000 сом. Мына бул бука деле 3 жашар бука 80 000 сом. Акчасы канча мунун? 200 000 сом деп атат мынау. Чоң. Породасы кандай? Породасы. 200 000ге баа болуп атабы? 200 000 деп атат. 200 000 деп атат өзү. Канчага баа болуп атат экен? 150 000 бөлө алат, ана бассын. Я, азыр эмес. Келатат азыр. Компьютери жок экен. Багына мен атат. Бою канча бар мына уйдун? Ченеп көрбөдүңөрбү? А? 60ка жетсе. 1.60 болот да, салмагы канча, бир 800 чыгабы? Чыгат, чыгат, чыгат.